Достор, кандайсыздар? Мен жаңы сайтка кирдим. Бул сайт өзү киргенде 2 доллар берди. Мен өзүм 15 доллар салып алдым, себеби VIP 1 тарифи 15 доллар экен. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске Бинанстан которуп алдым акча. Акча 3 мүнөттүн ичинде түштү. Түшкөндөн кийин эми бул жерге кирип, азыр биз VIP 1дебиз, VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Мына бул жерди басып, бул жерди басайлы, задание аткарылып атат. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, задание аткарылып атат. 0,66 цент түштү. Дагы бир задание аткарабыз, ушул эле жерди басабыз. Азыр дагы задание аткарылып атат. Ошондо VIP 1 тарифинде күнүнө 3,84%ке чейин иштесек болот экен. Мынакей, дагы 66 берди. Азыр задание аткардык. Эми Виздрав деген жерди басып, азыркы түшкөн акчаны чыгарып алсак болот, 1 доллар 33 центти. Мына биз адрес алып жатабыз Bybit биржасында. Бул жерди толтуруп алдык, TRC20ны тандадык, адрести койдук. Бул жерге 1.3379 деп жаздык, 1 доллардан баштап чыгат экен. Бул жерге Telegram узернеймди, бул жерге паролду жаздык. Эми конфирмду басабыз. Без комиссия чыгат экен акча. Паролду туура эмес жазып алыпмын, азыр кайрадан басам. Мына, успешно кетти. Аз түшүп калат. Ага чейин мен сиздерге VIP тарифтери боюнча тааныштырып турайын. Биз 15 доллар салып, күнүнө 3,84, 10%ке чейин иштесек, андан кийинки тариф 200 доллар салсак, күнүнө 8,40, 10, 20%ке чейин иштейт экенбиз. VIP 3тө 800 доллар салсак, күнүнө 10,30, 11,60%ке чейин иштейт экенбиз. VIP 4тө 2000 доллар салсак, күнүнө 12,40, 13,30га чейин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 5те 5000 доллар салсак, күнүнө 14,80ден 16,40%ке чейин иштейт экенбиз. VIP 6 тарифке чейин бар экен. VIP 6да 10 000 доллар салса, күнүнө 18,30%тен 20, 20%ке чейин иштейт экенбиз. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, проценттерин көрүп чыктыңыздар. Албетте, риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Себеби бул жакта акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Анан бул жерге кирсеңиздер, мисалы үчүн, 7 күнгө 10 доллар койсоңуздар, күнүнө 2%тен түшүп турат экен. 7 күндө проценти менен кошо чыгарып алсаңыздар болот экен. Андан кийинки 200 доллар салсаңыздар, күнүнө 2,50%тен түшүп турат экен. 10 күндүн ичинде чыгарып алсаңыздар болот экен. Калгандары менен да карап чыксаңыздар болот бул жерден. Анан кошумча бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адрес аркылуу адам чакырсаңыздар дагы сиздерге үч линиядан түшүп турат экен. Бул жерди басып, көрсөңүздөр болот. Биринчи линиядан 15, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Достор, 14, 17ден 30 мүнөт өткөндө 1 доллар 33 цент чыгарганбыз. Мына, достор, канча чыгарсак, ошончо бойдон без комиссия биздин балансыбызга келип түштү. 2024 04, 04-ай 04, 17ден 30 мүнөт өткөндө ошол эле убакта биздин кошелегибизге келип түштү. 1 доллар 33,79 деп жазып чыгаргам. Баардыгы без комиссия биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан, достор, өзүңүздөр көргөндөй, акча келип түштү. Акчаны төлөп берди. Ошондо 15 доллар салып, күнүнө 1 доллар 33 центтен иштейт экенбиз. Акча салып иштеп жаткандыктан кийин риск бар. Мен өзүм акча салып, текшерип, чыгарып көрдүм. Азырынча төлөп жатат. Канчага чейин төлөйт, билбейм. Риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана же болбосо рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.